Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар, ассаламу алейкум, биздин Муз ТВ YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, жылкы сүйүүчүлөр, баарыңыздарга, туугандар, Өзгөндүн Мырзаке айылынан салам айтабыз. Достор, бүгүнкү биздин чыгарылыш Токон аксакалдын атын сиздерге көрсөтөлү, туугандар. Аябай бир кара чоң аттын маалыматын берели, ат боюнча мүнөздөмөнү айталы. Достор, аттын баасы канчага коюлат, азыр баары ушул видеодон көрөсүздөр. Аттын жашын сурайлы. Анда эмесе Токон аксакал менин жанымда турат. Токон ака, кандайсыз, жакшысызбы? Жакшы. Тынчсызбы, ака? Тынч. Иштериңиз болуп атабы? Ооба, жакшы. Атты багып атасыз. Багып. Ака, бул чоң ат боюнча бир маалымат бербейсизби? Атыңыздын биринчи эле кайманатын сурайынчы, кайманаты кандай? Бул атты мен породасы дейсиңби? Жок, мындай кличкасы бар го. Кличкасы Сокол. Сокол. Кличкасы Сокол. Бул ат каяктан келген, ошону айтыңызчы. Новосибирскиден балам мени мин деп жүрөт экен, өзүчү подаркага. Подаркага берилген ат. Подаркага берилген ат. Муну мен мине алгыдай эмесмин. Себеби чоңбу, чоңбу? Чоң дагы, өзү да жашым 60ка чыгып калдым. Мурун улакчы болсо кичине. Мурун- Мине алгыдай эмесмин. Мурун чабып жүргөнсүз ат, а? Мурун минип жүргөнмүн. Минип башкарып жүргөм. Бул аттын породасы кандай болду эми, ака? Физер деген порода. Физер. Физер. Физер деген порода. Физер. Күлүктүү күлүк беркинде лап коша берсин. Өзүнүн алып жүрүштөрү жеңилби? Жеңил. Бою канча чыгат? 1,70. 1,70. 1,70 плюсу менен. Плюсу менен, а? Плюсу Бирок менен. аттын формасы аябай жакшы экен, а? Ат жакшы. Жакшы ат. Жакшы. Жашы кандай, ака, жашы? Жашы 4 асы. 4 асы. Ошондо 7 жашка толот экен, а, кыргызча айтканда? Кыргызча айтканда 7. Мына, туугандар, атты бир айландырып көрсөтөйүн. Бул ат быйылкы жылдын эсебинен чабылдыбы же кандай, улагы барбы? Бул Россияда келгенде бир ай болду. А, бир ай эле болду Бир эми. ай болду келгенине. Мурун үйүрдө жүргөн дейт. 12 беге коюлган ошо. Россияда? Россияда. Үйүргө жакшы дейт. А улакка бир 30-40 адамдын ичинде ошол жакта Россия чабылып жүрчү экен. Баягы любительский улактарда. Любительский ошо. Бул жердегидей эмес да. Кыргыздын жанагындай чоң. Салып көрдүк. А, топко салдыңыздар. Топко салдык. Мен кечээ өткөндө улакка апарып топко салдым. Топту тебелеп эле өттү нарагы. А, жүрөгү кең эле. Жүрөгү ток эле. Жүрөгү ток. Ооба. Мына, туугандар. Нарагына тебелеп өттү. Только чапкан жокпуз, багууда турат экен да булчу азыр. Минилбей эле. Келгенден бери буну ким минет, мен өзүм өтүрөм. Убакыт жок тең, а? Ушу балдар ушу берекеметтен мингиздим ушуга. Бирок эме кылып ушу кошунам эме кылып. Кичине бастырып коюңчу, ака. Басып. Мына, туугандар, аттын чоңу 1,70тин үстү. Аттын жештери кандай? Жакшы. Жакшы жейби? Аппетит. Зор. Зор. Зор, зор. Эми мындай бул кыргыздын улагына тарбиялаш керек экен да бул атты, а? Тарбия керек. Тарбия керек Жакшы экен да. тарбияласа болот. Мына баазы кызыккандар бар. Только буга эми Россияда каякта улак. Бирок 30-40 адам аттын ичинде чабылган экен Россияда. Россияда тең, а? Бергенден бери багууда анча мынча сурады эле. Мына бала минип барып келип атты, бирок чабылган жок бу жерде. Ичинде багууда туруп калган ат да. Жооштугу жоош эле экен. Жоош, бирок адам ылгайт. Адам ылгайт. Кантип эми, мисалы үчүн? Келгенде мага адам мени ылгады. Мени ылгап, кулагын учуруп барсам эметип, азыр Кулактары жапырып тең. Мен кулактарын жап. Адам ылгайт экен. Азыр кадимкидей эле. Кадимкидей болуп калдыбы? Кадимкидей, ооба, тыягын башынан бери, мыягынан бери кармала бересиң. Эч нерсе жок азыр. Адам кичине эми Россиядан келген, бияка климат дагы бар. Адаптация тең, а? Буттары тазабы? Эч кандай алыс-чатагы жок. Баягы буттарында эч нерсеси жокпу? Жок. Буттарында Таптаза. таптаза. Мына, Астыңкы бир туугандар. такасы түшүп калды. Ат такаган турат, өзүнө мага келгенде такалаган эмес. Бул атты жанагындай жакшы бир багып туруп, Ошо багып тарбиялап, суутуп үйгө койсоң, койсо, ат келишип калгыдай, а? Келет. Келишип калгыдай. Аябай сыны дагы жакшы экен. Ат сындуу. Сындуу экен, сындуу. Эмесими жеңил жүрөт. Жеңил жүрөбү? Жеңил. Ат Бунун жеңил. баасын канча дейсиз, Токон ага? Ушу кыргызда 400 000. Кыргыз сомго 400 000. 400 000. А, анда мен долларга жазып коет экенмин, а? Мына, достор, доллар менен дагы жазып көрсөтүп коем. Эгерде ушундай чоң ат алам десеңиздер, 400 000 сомго бааланды. Гарантия. Кандай дейсиз? Үйүргө. Үйүрүнө гарантия. Үйүнө гарантия. Мына, Кулуктун ана өзү аякта үйгө коюлуп жүргөн. 400 000 сом. Долларга канча болот, азыр мен эсептеп жазып коем, туугандар. Эгерде кимге жаккан болсо, номерге чаласыздар. Экранда номерди калтырып койдум. Мырзакеге келип атты көрүп кетсеңиздер болот. Бир бастырып коюңчу, ага. А, мына, достор, атты бастыралы. Порода айтылды, туугандар. Анда эмесе алдыдагы номерге чалыңыздар. Токон абанын соодасына береке каалайбыз. Ат жаккан болсо, туугандар. Класс. Баасы жаккан болсо, комментарий калтырыңыздар. Бүгүнкү чыгарылыш соңуна келип жетти. Көрүшкөнгө чейин, достор. Соодаңызга береке, аба. Бирок, береке. Аха, рахмат.